Ассаламу алейкум, кыргыз элим, ассаламу алейкум, казак бир туугандар! Мынакей, Эрке Булан менен бойду өткөзүп алдык. Эрке Буландын чыгарып аткан видеолорун көрүп атабыз, тренеринин сүйлөгөндөрүн көрүп атабыз. И бул жерде айта кетчү нерсе, Эрке Булан менен тренери хайп кылам деп атып, айып кылып алып атат да. Неге дегенде, бул жерде бир Эрке Буланды утуп, өзбек менен кыргыз сүйүнүп атат дейт да. Национальный нерсени кошпош керек да. Мен эч качан бир жерде Казакстан же Өзбекстан деп национальный сөз сүйлөбөйм да. И бул жерде кыргыз, өзбек, казак почти бир эле улут, динибизде эле, тилибизде эле баардыгыбыз бирдей. Ошол себептен мен, мисалы, лично Москвада жүрүп же башка жакта жүрсөм, мен Убакыт келди, өтүү керек. О Банк жана О Жаңы кардарлары үчүн дароо 200 гигабайт жана 200 сом алгыңыз келеби? Каалаган О Стор дүкөнүнө кошулуп, кош бонусту алыңыз. Биз менен сизби? Досторуңузду чакырыңыз жана ар бир досуңуз үчүн 200 сомдон алыңыз. О Банк жана О өтүүгө жана биз менен болууга эң ыңгайлуу учур. Казак бир тууган либо өзбек бир туугандар болсо, мына видеодон көрүп атса деле, может, жазаттыр өздөрү. Мен жардам берип, көчөдөн келип, башка улуттар келип, өзбекке же казакка келип мынтип тийишсе, мен биринчи чуркап барат элем. Мына, өтө көп мен өзбек туугандарга жардам бердим. Көчөдө бирөө келип ызылдашып кетсе, мен барып: «Э, эмне болуп атат? Бул менин жердешим», — депчи. Ошол себептен туура жагына хайптыям, туура жагына кылыш керек да. И текеберчилик өтө көбөйүп кетти. Мен бойдон кийин эчтеке сүйлөбөдүм бойго чейин. Эрке Булан, Марсель слабый, Марсель только интернетте. Бойго келгенде мына көрдүк, мешок экен, реально мешок экен. Раз, два ура албайт экен даже. О аркаңкы кол, бир колум бар, мынау бар деп атты эле, иштете албады, титиреп, коркконунан көзүнөн билип атты. Мен каждый раундда «давай урушайлы» деп, реванштан көрөбүз, анан мынтебиз. Грамотный болуштун кереги жок. Кандайсың башында, азыр ошондайсың. Мотивациям өчүп калды, анан менде акчам токмун деп. Ток болсоң, ашып барса, бир машинаң менен бир үйүң бар. Флойд Мейвезер жүрбөйбү урушуп, Геннадий Головкин жүрөт Казакстанда, менмин деген миллионерлер урушуп жүрбөйбү? Как будто бир машина менен бир айфон телефон, анан агайыңа бир 100 доллар берип алып, «мен токмун» деп, мындай шылтоону эбичеги менен сүйлөшүш керек. И бойдон кийин мен айттым, Эрке Буланды уважать этем мен и лично эчтеке дебейм. Тренеринен дагы барып кечирим сурадым, тренерин «кечирип кой». Берки досунан айттым, «кечирип койгула, мындай чисто мындай бойго чейин ушундай раскрутка болду» деп түшүндүрсөм, үчөө тең керсет, мынтип эмне кыла аласың деген. Бойдон кийин Эрке Буландын акылы болсо, мен болгондо айтат элем: «Казак туугандар, мынакей Эрке Булан», эгер утулуп калсам случайно, айтат элем: «Казак бир туугандар, мына Эрке Булан күчтүү экен, мен кулачкам слабый экен, чемпионуңарды достойный тосуп алгыла» деп айтат элем. Анан мен мындай андай керсе, мына текебер адам эч качан кудайга жакпайт. Текеберчиликти коюш керек, карапайым болуш керек. Биз жаралдык, биз деле ашып барса бир 50 жыл жашаганыбызды жашайбыз, болбосо биз деле өлө турган адамбыз. Анчалык тренериң деле звезда, сен дагы звездасың. Утулдуң, утулдуң, мойнуңа ал. Реванш каалайсыңбы? Лигаларга айт, реванш кылсын. Реванштаям ошондой, мына ошо андан жаман болот. Ушунчалык уверенность, ушунчалык жиним келип атат, андан жаман болот. Мен антип мактана албайм да. Бойдон кийин мынтип жаман көрүнүп калбайын дейм элгечи, казак элине жаман көрүнүп. Бул спорт деген достук да. Мисалы, наоборот, экөөбүз ушундай казак, кыргыз бир тууган, урушпагыла деп ошентиш керек. Анан туруп алып эле керсейип, текебер болуштун кереги жок. Так что ынтымакта болойлу, кыргыз элим, казак эли. Мына, мен силерди өтө жакшы көрөм, реально. Силер Казакстанга жылына 10 жолу барам, реально, лигалар чакыргандачы. Каждый второй казак келип: «Марсель бауырым, молодец», — деп. Мына, ошол күнү дагы турнирде казак балдар жүрдү, мен ар бири менен сүйлөшүп, жардам керекпи, эмне кылыш керек. Өзбекстандык боецтер жүрдү, мен барып бир жерлерден тамак алып берип: «Жигиттер, мындай кылгыла, силер азыр акчаңар жок болсо», — деп, мен өзүм кылып берип аттым. Ушинтип жардам бериш керек. Наоборот, ошентип жардам берип, ушинтсеңер, а казак деген же болбосо өзбек деген же болбосо кыргыз деген ушундай жакшы адам экен деп, жакшы жагынан кабыл алат. Жакшы жагынан көрсөтүшкө аракет кылайлы мамлекетибизди. Биз спортсменбиз, бизди көп адам көрүп атат. Мамлекетибизди жакшы жагынан көрсөтүшкө аракет кылайлы. Антип жаман негатив айтып, мындай андай деп бөлүнүштүн кереги жок. Ошол себептен казак элине дагы чоң рахмат. Өзбекстан дагы жакшы колдоп атат. Кыргыз элим, силер жүрөктөсүңөр. Кыргызстан үчүн жүрөгүм бергенге даярмын. Кыргыз, казак бир тууган.